Мисалы үчүн азыр кыздар 18-19 жашында турмушка чыгып аткан болсо, алар апасынын коюнунан эле келет да. Мисалы үчүн апасы дайыма жумшап, дайыма үйрөтүп жетишпейт. Көп нерсени ошо кайын журтунан үйрөнөт экен. Кайын журт, кайнэжелери кандай болсо ошондой болуп кетет экен. Мен ал өзүмдөн мисал эле келтирип берем. Мен өзүм кайнэжелерим аябай тың. Өздөрү менен өздөрү бирөөлөрдүн жашоосуна аралашпайт, аябай тыккан кийинишет, жумуштары да тыккан да. Анан мени эч ким тилдеген жок. Лика, сен мындай жасадың, бош экенсиң, мындай экенсиң. Мен өзүм бош келин болгом да, чагың келгенде көп нерсени билбечүмүн. Анан көп эле келиндерде ушундай болот, 90%чы. Балаң менен жүдөйсүн, жыйнап жетишпейсиң. Биздин убакта дегенде 10 жыл мурда деле болсо деле биз оюбузга келбептир эле да, жанагындай шкафчиктерди алганы балдарыбызгачы. Дарын-дармектерин ордуна коюш керек деген нерселерди билбейт экен элебиз. Ошентип кыйналсам деле, жүдөсөм деле эч ким айткан эмес. Анан акырындап ошо кайнэжемдердин кылган жумуштарынан, сүйлөгөндөрүнөн, кийингендеринен үйрөндүм мен көп нерсени. Ошол барган жеринен деген сөз бекерден айтылбаптыр да. Келинден эмес, барган жеринен деп коет го.